Ассалому алейкум, достор! Мен сиздерге Москва шаарында дагы бир мекендештердин сонун бир жетишкендиги же бир жаңылыгын бөлүшкүм келди. Метро Сокольникинин үчүнчү выходунун алдында турам. Мына метро Сокольники, үчүнчү выход. Выходдон чыккандан кийин эле оң тарапты көздөй басасыздар. Эндер деген магазин ачылды. Эндер магазин кандай магазин десеңер, сиздер менен чогуу байкайбыз. «Открыто» деп жазылып турат. Ушул жерден ылдыйга карап жүрө бересиздер. Бул жерде мекендештердин өзгөчө сонун бренддеги кийимдери алып келип коюшкан. Киргенден кийин эле сонун, мынакей, атмосфера мощный. Акырындап таанышабыз. Мына жигиттер, эжелерибиз кийим кылып жүрүшөт азыр. Жакы поступлениялар дагы келиптир, мощный, мощный. Кыскасы, баарыңарга сунуштайбыз, келип мыкты кийимдерди алып кетсеңер болот. Өзгөчө сонун акциялар дагы жүрүп атыптыр бул жерде. Мынакей, урматтуу мырзалар, урматтуу жигиттер, айрыкча мындай таксиде жүргөндөр көбүрөөк. Биздечи мындай жумшак кийимдерди издейбиз. Ушундай жакшы, жумшак, сонун кийимдерди жигиттер келип алып кетсеңер болот. Анан андан сырткары бизде көбүнчө жумуштан кийин футбол ойногондор көп. Чынын айткандачы, футболго ылайыктуу сонун кийимдер, мынакей, өзгөчө кроссовкалар, сонун, ыңгайлуу. Газонго дейсиңерби, залга дейсиңерби, баардык варианттар бар экен бул жерде. Мынакей, сонун, сонун кийимдер. Эң башкысы, бул Кытайдан жана Турциядан эң таза, жакшы кийимдерди алып келишет. Ошондуктан кенен кесир келип алып кетсеңер болот. Мынакей, жумшак, сонун, сонун кийимдер. Өзгөчө акциялар дагы жүрүп атыптыр. Келсеңер, ошол акциялар менен дагы таанышасыңар. Мынакей, өзгөчө сонун кийимдер. Анан женский жокпу дегендерге, женский жакында ачылат, буюрса. Эндер женский деген ачылат. Аны дагы, буюрса, сиздерге маалымдайбыз качан ачылганда. Баарыңарды чакырабыз. Эндер магазин, кыска нуска бир маалымат болду окшойт сиздер үчүн. Эндер магазин, мужской магазин. Баардык жигиттер келип, сонун кийимдерди алып кетсеңер болот. Өзгөчө акциялар дагы жүрүп атат, мынакей, көрсөңөр болот. Кыскасы, метро Сокольники, үчүнчү выход, видеодо көрдүңүздөр. Чыккандан кийин эле оң тарапка 50 метрге да жетпейт, басасыздар, ылдыйды көздөй түшөсүздөр. Эндер магазин, сонун магазин. Баарыңарды чакырабыз, сунуштайбыз. Телефон номерлерди жазып коебуз. Дагы суроолор болсо, ушул номерге кайрылып, жооп алсаңар болот. Рахмат.